Инфаркт болгондо алгач 6 саат алтын убакыт болуп саналат. Ошол учурда медициналык көмөк көрсөтүлгөн болсо, кесепеттин алдын алуу оңой болот деп айтышат адистер. Биз бүгүн дал ушул инфаркт жөнүндө сөз кылабыз. Ал үчүн биз конокко врач-кардиолог Маматов Айбек Мухтаровичти эфирге чакырганбыз. Саламатсызбы, Айбек мырза? Саламатсызбы. Биздин эфирге кош келипсиз. Рахмат. Алгач эле Айбек мырза, айтсаңыз, ушул инфаркт эл арасында өтө көп тараган оорулардын бири. Инфаркт деген өзү эмнеден улам пайда болот жана анын кандай себеп, кандай себептерден пайда болот ушул инфаркт деген оору? Инфаркт деген оору бул жүрөк кан тамырлар ооруларынын эң көп кездешкен оорусу. Инфаркт оорусунда мурдагы эң көп кездешкен оорусу бул гипертония оорусу. Кийинки уже инфаркт оорулары болуп эсептелет. Инфаркт оорусу эмнеден улам келип чыгат десе, бул көбүнчө азыр кыйма аракет аз эмеспи, гиподинамия деп коет, кыйма аракеттин аздыгынан, майлуу туздуу тамактарды көп жегенден, көбүнчө майлуу тамактарды көп жегенден дагы бир фактору бар, ошол курение, чылым чегүү жана кээ бирки оорулардан келип чыгат. Например, сахарный диабет оорулары менен ооруган адамдарда дагы көп кездешет. Демек, сахарный диабет дагы инфаркт козгойт. Бул эми булар фактор рискалары кошулат. Ошол мисалы үчүн чылым чегүү аз кыймылдап калдыңыз, өзгөчө чылым чегүүгө келген болсок, демек чылым чеккен адамдар бул биринчи рисктеги адамдар болуп эсептелет. Биринчи рисктеги адамдар. Инфаркт кайсыл убакта, мисалы үчүн эң көп коркунучтуу кайсыл убакта кабылышы мүмкүн инфарктчы? Инфаркт убактысын алсак, көбүнчө кечинде, түнү бир маалда болушу мүмкүн да. Демек, күндүзү азыраак болот? Күндүзү азыраак болот. Или под утро. Ошол убактарда көп кездешет. Себеби биз эми өзүм реанимацияда иштеген үчүн ошол убактарда көп келет да. Күндүзү деле көп кездешет. Бирок салыштырмалуу түнүгө көбүрөөк келишет. Ошондой убактарда, мисалы үчүн, биз мен эч кимге мындайды көрсөтпөсүн, инфаркт болгон учурда ошол адамга биз үйдө болгон мезгилде жакындары кандай биринчи жардамды көрсөтүшү мүмкүн? Мисалы үчүн тез жардам келгенге чейин, мисалы үчүн инфаркт коркунуч азыркы айткандай биринчи 6 саат дегендей үйдө отурган жакындары. Жакындары эми кээ бирки баягы медицинадан баягы информациясы жок адамдар болуп калат. Медицина тармагында иштеген адамдар да болуп калат. Биринчи очередь эле тез жардамга чала коюш керек дагы. Аспирин же болбосо нитроглицерин деген таблетка бар. Нитроглицерин таблетканы тилдин астына салып шимип, же болбосо изакет спрей деп коет, ошону себип аспиринди чайнай бериш керек. Эң биринчи жардам ушул. Эң биринчи жардам ушул. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге эскерте кетели, биз бүгүн инфаркт жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Эгер сиздерде ушул инфаркт оорусу боюнча кандайдыр бир суроолоруңуздар болгон болсо, анда экранда көрүп жаткан WhatsApp номерлерге өз суроолоруңуздарды жазып койсоңуздар болот. Биздин номер 501-105-88-0. Дагы бир жолу кайталайын, 501-105-88-0. Ошол инфаркт тууралуу кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, бизге кайрылсаңыздар, Айбек мырза өз эмеси менен баардык сиздин суроолоруңуздарга жооп берет. Мен дагы бир билгеним бар. Атеросклероз деп коет экен. Эң негизги себепкери катары деп айтышып калат экен. Ушул атеросклероз деген өзү эмне? Мына жөнөкөй тил менен түшүндүрсөк. Атеросклероз деген бул жөнөкөй тил менен айтканда бул кан тамырдын ичинен ошол атеросклероздук бляшка ошол майдын өсүп чыгуусу деп айтылат. Ошол холестерин бляшка да. Ошо атеросклероз. Бунун келип чыгуу себептери, мен бул баягы жогоруда айтып кеттим. Гиперхолестеринемия деп коет, кандын составындагы холестериндин көптүгүнөн жана ошо жана чылым чегүү и ошо сахарный диабет менен ооруган адамдарда деп коем дедим го, ошол ооруган адамдарда бул атеросклероз көп кездешет. Бул ошол эгерде айтып кетсек, чылым чегүү бул ошол тамырдын
стенкасы ички катмарынан бул ошол жабыркадат да, жабыркатып ошол жерден баягы холестериндер топтолуп да, отанан чоң болуп холестерин бляшка пайда болот. Холестерин бляшка пайда болгондон кийин уже тамырдын кан өтүүчү жолду мындайча айтканда тосуп калат. Тосуп жүрөккө кан керектүү баягы количество жетпейт дагы, анан жүрөккө оору берет. Ушунун баары жүрөк оору болуп эсептелет. Ушул жерде бир суроо демеп калды, пайдаланып калды. Мисалга көпчүлүк адам орусча айтканда вес набирать кылып баштаганда, вес набирать кылып тамеки тартууну сунушат да, бардыгычы арыктайсың депчи. Вот ушуларга сиз эмне дейт элеңиз? Себеби азыр эки себептер ушул экен да. Бирөө май болот экен, бул тамактангандан көп жир экен, экинчиси чылым чегүү деп экен да. Эми чылым чегүүдө арыкташ, менимче бул көп кыймылдагысы келбеген адамдардын оңой жолу болушу мүмкүн, бирок семириш бул бир гана тамактан болот да, семирип кетүү. Толуп кетүү тамактан. Тамакты азайтып, көп кыймыл аракет кылсын, тез эле арыктайт. Демек арыктоо үчүн тамек чегиштен эч бир кажети жок, кажети жок. Кыймылдаш эле керек экен да, туурабы? Кыймылдаш керек. Вот ушул эле жерден мен билгенде дагы миокард деген бар. Миокардтын инфаркты дейт. Бул азыр биз сөз кылып жаткан инфаркттан айырмасы барбы же экөө бир нерсе болобу? Бул инфаркттан миокардтын айырмасы, например, жүзү булчуң ошо миокардда жүрөктүн булчуңу. Инфаркт деген сөз ошол булчуңга кан жетпей ошол жер инфаркт болду деген сөз. Например, кислородный голодание ошол жердеги миокардка кислород жетпей ошол жердеги ткандар частично өлдү деген сөз. Ошол инфаркт деген. Эгерде инфаркт болуп калса уже калыбына келиш кыйын. Инфарктын алдын алып калыш керек. Ошо алдын алып калыш керек деп сүйлөп калдык. Алдын алуу кандай жолдору бар? Эгер мүмкүн болсо мындай кененирээк эме кылсаңыз, анан балким биз үйдө да кандайдыр бир кыймыл аракеттер менен да алдын алсак болот, ушул боюнча дагы эме кылсаңыз? Ооба, албетте инфарктын алдын алып калса болот. Мен жогоруда айттым го, холестерин бляшка. Бул ошо холестерин бляшканын алдын алыш керек. Ошондо инфарктын алдын алып калабыз. Эгерде биз кыймыл аракетти жакшы кылсак, тамакты туура тамактансак, ошондо бул оорунун алдын алып калабыз. Туура тамак дегенде биз эмнени айта алабыз? Туура тамактанган дегенде биз баягы мөмө жемиштерди көбүрөөк жешибиз керек, майлуу тамактарды немеден азайтышыбыз керек, күнүмдүк баягы жеген тамактардан азайтышыбыз керек жана өтө көп тамактануу эмес, мындай өзүнүн нормасында керектүү количествода тамактарды жеш керек. Вот ушул жерде майлуу азыр балким темадан чыгатырбыз, бирок диетолог катары жооп берсеңиз жакшы болмок дегендей. Мисалга биз эми кыргыз калкы аш көш дегенге жакынбыз да, анан көбүрөөк тамактанабыз, чайканадан көбүрөөк аш заказ кылабыз, аны дагы койдун майында деп заказ кылабыз. Күнүмдүк жеген тамагыбыздын арасына деле эт менен майлуу этти толтура да. Вот ушундайда мисалы үчүн күндүн кайсыл бир мезгилдеринде кайсыл тамактарды сунуштайт элеңиз да, мындай именно ушул инфаркттын алдын алууда, эгер тамактануу туура тамактануу айта турган болсокчу, сиздин сунуш болсо? Туура тамактанууда эртең менен өзүңүз деле билсеңиз керек, совет орунан бир эртең менен уже каша жейбиз да. Каша жейбиз. Ооруканаларда деле эртең менен каша беребиз. Бул кашанын например жирности азыраак. Жана түшкү тамактанууда, ошо түшкү тамактанууда деле например тамакты жесек болот, ашты жесек деле болот, бирок койдун майында эмес, жөнөкөй эле семечка май деп коет го, баягы растительный масло, ошону менен деле жасап туруп жашнакай кылып жесек болот. Күнүзү тамакты көп жейли, бирок бул тамакты кечкиге эмес, кечкиге жеңил тамактанып анан жатсак болот. Биз бирок кечинде кандайбыз? Биз наоборот азыр бизде ушундай эме көп болуп кетти да, мода болуп калды да, кечинде тамакты көп жейбиз,
Ансында еркектерде көрөтөс аш чайханалар көбөйүп кетти. Шаарда бардык эле каяка ашка кетти ашка. Бир майрам болобу, башка болобу. Только аш кылмай болуп калды да. Ошон үчүн деле ойлоп атам, может көпчүлүгү майлуу тамакты жакшы көрөт. Майлуу тамакты жегенде дагы кичине кыймыл аракет болуш керек да. Биз кандай кылабыз? Тамакты 9-10 жеп алабыз, ашты үйгө барып туруп жатып коебуз. Тамакты, например, бир 7-6-7 жесек, 1-2 саат кыймылдап, же болсо жок дегенде отуруп, же тамакты сиңирип, аны уктасак жакшы болот. Анда тамакты бир сеттерек жеп турган ошондо ошондо бир эле инфаркт эмес, дагы башка бир оорулардын деле алдын алабыз. Эң сонун. Туура тамактануу менен. Урматтуу көрөрманым, сиз бизге звонок кылып жатасыз. Тилекке каршы звонокту азырынча кабыл ала албайбыз. Бул ыңгайсыздыкка кечирим сурайбыз. Ошого мүмкүн болсо билдирүү жазсаңыз, текст кылып, ошо жакшы болот эле. Рахмат чоң. Так, анда сизге кийинки суроону берсем. Инфаркттын белгилери. Кайсы бир мезгилде анын кандай белгилерин көрө алабыз жана биле алабыз? Мисалы, мен жөнөмөй бараткан адам, бирөө инфаркт болуп калыпты деп айтууга эмем жок да. Ошонун белгилерин кантип биле алабыз? Кандай белгилери болот өзүнүн? Белгилери 5 белгиси бар да. Биринчи белгиси бул типичный болевой синдром. Бул болевой синдром. Мен эми азыр сүйлөп атканым бул жалпак тилде элдер түшүнүш үчүн эле мындай сүйлөп атам да. Медицинада өз негизи сал башкачараак сүйлөйбүз. Медицинский тилде эмеларды мен терминдер менен сүйлөсөм түшүнбөй калышы мүмкүн, жалпак тилде сүйлөп атабыз. Бул көкүрөктө ачыккан оору болот. Типичный болевой синдром. Көкүрөктө ачыккан оору болот. Кээ бир учурда кайсыл эмесинде ушул көкүрөк, ушул тушта, ушул тушта көкүрөктүн ачыккан оору болот. Ачыккан ичинде болот. Ичинде болот, ичинен болот. Бул кээ бир учурда неврология деп коет, баягы көкүрөккө шамалда суук тийип калыпты, шамалдап калыптыр деп да ойлошот да, бирок андай эмес да. Көпчүлүк учурда баягы ушул менен салыштырып алат, адаштырып алат. Көкүрөгүм шамалдап калыптыр депчи. Ошону айырмалай билиш керек пациент. Көкүрөктө ачыккан оору болот, бул сол колго берет. Сол колго оору берет. Же болбосо талайт. Сол кол дагы ооруйт, сол кол талып, чымырап калышы мүмкүн. Ошондой көкүрөк ооруйт. Анан мынабул нижний челюсть, астыңкы жаакка берет оору. Нижний челюсть дагы оорушу мүмкүн. Ал кандай тарзда билинет? Да, ачышат да. Ачышат. Мынабул нижний челюсть дагы ооруйт, ноющий боль болот. Анан кээ бир учурда муну пациенттер баягы тишим ооруду деп дагы адаштырып алышат да. Вот ошо биринчи белгиси ошол типичный болевой синдром. Көкүрөк ачышы оору сол колго берет. Дагы бир варианты бар. Бул астматический варианты. Кээ бир адамдар одышка болот да. Одышка болот. Көпчүлүгү мен пневмония болуп калыппын же бронхит болуп калыппын деп адаштырып алышы мүмкүн. Астматический вариантта одышкага адамга демигип аба жетпеген ощущение болот. Эмтигип аба жетпей калган ошондой ощущение болот да. Ошону дагы айырмалай билиш керек. Биринчи жүрөктү текшертип, эгер жүрөк жакшы болсо, анан кийин рентгенге түшүп, терапевтке көрүнүп, анан дальше издесе болот. Абдоминальный вариант деп коет. Абдоминальный вариантында бул ашказан жагы ооруйт. Ашказан жагы ооруш мүмкүн. Бунда дагы көпчүлүгү ашказан менен адаштырып алышат. Ошон үчүн негизи эле биринчи көкүрөк ооруганда экиге тартырып, кардиологко барып, консультация кылдырып, экиге тартырып, анан дальше текшерсе туура болот. Дагы бир варианты бар, аритмический вариант. Аритмический вариант бар. Аритмический вариантта жүрөк туура эмес согуп калат. Жүрөк туура эмес согот. Ритмден чыгып кетиши мүмкүн, же болбосо туура эмес согот, баягы желудочная эксцессия деп коет, на желудочная эксцессия ошого окшогон. То есть жүрөктүн ойногону менен билинет. Ойногону менен билинет. Туура эмес согуп калышын кандай болжоптанып карап билсек? Эми өзү баягы адамга билинет.
жүрегімді тұрамес соқын білінеді. Нан, тағы бір варианты, бұл бес симптомный вариант. Бес симптомный вариант болуында дәлі адамда какой-то бір нәрсе белгі болады да, слабость болушы мүмкін, бір аппетиті жоқ болып, шоқ-шоқ бір нәрселер болады. Ошол жерде сөзсіз кардиологқа қайрылыш керек. Бес симптомный дағы біз қандай біліп қаламыз. Ошондай болған малды бізге келіп қалады. Екіге тартсаң инфаркт шығып қалады. Же болса, одан басқа оғы чейінгі дағы процестер шығып қалышы мүмкін да. Бұл қайсы қандай өсерде біліп қалады. Бұл сахарный диабет деген ауру бар да. Ошо сахарный диабетмен ауырған адамдарда көбінше бес симптомный варианты болып қалады. Білінбей болады екен да. Ошонун беш түйү бар, беш варианты бар да. А сиз сүрөттөгөн белгилердин баары эле мага тиешелүү болуп кетти да. Мен барып көрүнөт окшойм дегенде. Вот ушул нерсени көрүнүш үчүн, мисалы үчүн, азыр биринчи мен болуп дегендей, бизди көрүп аткан көрөрмандар дагы кайсыл жерге барып, кимге кайрылса болот жана кимге көрүнсө болот, ушул боюнча маалымат берсеңиз. Ой, эгерде ушул оорунун белгилери болуп калса, эгерде типичный варианты болуп калса, например, типичный болевой синдром болуп калса, анда уже сразу эле биринчи очередь тез жардам кызматын чакырыш керек, медициналык кызматын. Эгерде сиздерде, например, бул белгилер сөзсүз түрдө эле баягы жөнөкөй отурганда же бир пайда боло албайт да, буга чейинки дагы белгилер болот. Инфарктка чейин дагы билинет да оорулар. Басканда бир кыйм аракет кылганда көкүрөк ачышы ооруп калат. Бул ошол острый коронарный синдром деп коет, ошонун классификациялары бар да, эми алардын ар бирине токтолбой эле коеюн. Стенокардия деген, стенокардия напряжение деп коет, ошол учурда ошол немеде басканда көкүрөк ачышы ооруп калат. Эл бир подъемдорго чыкканда одышка болуп, алсырап, көкүрөк ачышып отуруп калат. Кичине эс алгандан кийин 5 мүнөт эс алабы, бир 10 мүнөттөн кийинби баягы оору таркап кетет, кайра пациент улантып жолун улап кете берет. Ошол учурларда дагы сөзсүз кайрылып, кардиологторго кайрылып, тиешелүү текшерүүлөрдөн өтүп, убагында жүрөктү туурап лечение кылып, дарылап, оорунун алдын алып калса болот. Ошон үчүн шаардык оорукана болобу, же болбосо азыр частный клиникалар көбөйүп кетти. Частный клиниканын арасында ошолордун биринде мен деле иштейм, например, мага деле келсе болот. Ошол сизге кантип кайрылабыз азыр? Мисалы, бизге мага кайрылыш үчүн айтып койсоңуз болот. Мага кайрылыш үчүн мен Аксон деген клиникада иштейм. Жеке менчик клиника. Бул Төлөкө микрорайонунда жайгашкан. 23 адреси боюнча бизге кайрылса болот. Аныктап жүрөк оору болсо убагында дарылап, жүрөк оору жок болсо анын алдын алуу жолдору боюнча консультация алып кетсе болот. А эгер алдын ала сизге телефон аркылуу байланышам деген болсочу? Телефон аркылуу байланышам деген болсо чалса болот. Номерди айтып коеюн, 0557 менен 85 0000 дареги боюнча номер боюнча чакырсаңыздар болот. Эң сонун бул жерде биздин фейсбуктагы жеке менен фейсбуктагы катталуучулардан келген суроолорду окуп койсом эгер уруксат берсеңиз. Башында жазыптыр, кызыктуу зарыл теманы алып чыгат экенсиңер, азаматсыңар, рахмат чоң. Өлкөбүздө акыркы статистикалар кандай болуп атат, эгерде көбөйүп аткан болсо эмнеден кабар берет деген суроону узаткан экен. Ушул темени жүрөк оорулары азыр көбөйүп атат. Жүрөк оорулар салыштырмалуу азайды акыркы 5-6 жылдын ичинде деп койсом деле болот. Жүрөк оорулар азайды. Себеби эмне десек, буга чейин частный клиникалар, например, аз болгондо, анан шаардык ооруканада койкабыз аз. Поликлиникаларда анча менин оюмча эми иштейт, бирок анчалык баягы деңгээлде иштеген эмес, азыркы деңгээлде иштеген болушу мүмкүн, бирок
салыштырмалы азайды, себеби азыркы учурда азыр мына биринчи шаарныме поликлиникаларды алсак, поликлиникаларда жакшы иштеп атат азыр. Поликлиникалар жакшы иштеп атат. Андан кийинки шаардык ооруканада же болбосо азыр эмне көбөйүп калды? Частный клиникаларда көбөйүп калды. Ушулар болгону үчүн ооруканын инфаркт оорулары салыштырмалы азайды. Кантип азайды десек, пациенттер буга чейин инфаркт оорусун, жүрөк ооруларын анча информациясы жок болсо, азыр уже жетиштүү информациялар пайда болуп калды да. Азыр уже пациенттер уже баардыгы билет да, жүрөк оору кандай, кимге кайрылыш керектигин азыр көпчүлүгү билип калды. Көкүрөк оорусу эле азыр жаш улуу, карыс улуу биринчи кардиологко келет. Кардиологко келип уже элдер да үйрөнүп калды да. Кардиологко келип поликлиника болобу же шаардык оорукана болобу же частный болобу кайрылып текшерилип калышты. Анан инфаркт болгон учурдагы кандай десем, инфаркт болгон учурда азыр бизде шаарда ангиограф деген аппараттар уже көп жылдан бери иштеп келатат. Частный клиникада бар, азыр көбөйүп калды. Областтык ооруканада бар. Ошолорго кайрылып, инфаркт болгон маалда алдын алып, коронарография жасатып, же болбосо стенд койдурушуп, ошол ооруну инфаркт кылбай, инфаркттан алдын алып сактап калып атышат. Эң сонун, демек элдин арасында дагы маалымат көбөйүп, элдин арасында эмнеге азайды деген себеп, ушу элдин арасында информация көбөйдү. Оюмча ошол азыр мына коронарография иштеп аткан үчүн дагы көп оорулар инфаркт болбой сакталып калып атат, жүрөктү сактап калып атышат. Эң сонун, мына кийинки дагы бир суроону узаткан экен. Ибадаттын медицинада дарылык же алдын алуу касиети аныкталганбы? Эгерде ибадат аркылуу жүрөк оорулары айыгып кеткен окуялар болсо айтып бересизби, дейт, айтып бере аласызбы дегенде ибадатка тиешелүү нерсе. Эми ибадат дегенде бул эми азыр намаз жөнүндө айтып атса керек. Намаз өзү беш убак намаз окуйбуз мусулман дининде, баардыгыбыз эле намаз окуйбуз. Беш маал намаз бул өзү эле физзарядка да. Физзарядка кыймыл аракет. Бул оорунун алдын алып калат. Демек жардамы бар. Кыймыл аракет жардамы бар. Демек бул уже бизге камтылган нерсе. Эми кыскача эле сүйлөп коеюн, эми ар бирине токтолуп өтпөйлү. Дагы бир эмени жазган экен ушул эле катталуучубуз. Кандай жумуштар, адаттар адамды инфаркт оорусуна алып барат дейт. Бул жерде адаттарды айтыптыр и жумуштарды айтыптыр да. Жумуштар эми кандай десем, жумуштар азыр бизде көп эле офисный жумуштар болуп калбады. Офисный жумуштар, кыймыл аракет аз. Жогоруда айтып кеттим, кыймыл аракет аз болсо атрескалар пайда болот, инфаркт оорусу пайда болот. Ошон үчүн жумушта эгерден эртеден кечке бир офисте отуруп кыймыл аракет аз болсо, андан чыгып бир беговая дорожка болобу, жок дегенде үйүнө коюп алып беговая дорожкада кичине жүгүрсүн, фитнес залдарга барсын, сыртка чыгып алып бассын, убактысы кеңири болсо. Вот ошо. Кайсы бир жумуштарга байланыштырган болсок, бул көбүрөөк значит отуруп иштеген жумуштарда көбүрөөк ушул нерсеге кабылышы мүмкүн экен. Жана адаттар дегенде жанакы тамеки тартуу. Адаттар менен тамеки тартуу. Вот. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир жолу эскерте кетейин, биз бүгүн инфаркт жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Эгер суроолоруңуздар болгон болсо, анда WhatsApp номерибиз 501-105-880, ал сиздердин көрүп жаткан эфириңиздерде, биздин эфирде алдыңкы эмеде чыгып турат. Анан азыр уруксат берсеңиз, биз бир аз тынууга чыгабыз. Бул жакта дагы суроолор келген экен, ал суроолордун баардыгыны анда жарнамалык тыныгуудан соң эме кылып окуп, аларга жооп беребиз. Бизден алыстабаңыздар, азыр биз жарнамалык тыныгуудан кийин сиздер жөнөткөн баардык суроолорго жооп беребиз.
Бир минута, хорошо. И звонок лалбай, мелки-пылки, бар, лечал рыт. Аз бұл жерде дағы өмелер бар, сұралар бар. Аз көкірік көрек басып, жетшір қылғанда көкірік айтышап, отырып, бейсалық қылатан. Мысал үшін, менде де бардан, әнесе әйтші көлі болды да. Көкірік айтышып, тілдер айтышып, нәжі. Жоқ, ал өже. Тамек тартқаннан да, көрек. Ал тамек тартқаннан, анан қимыл әрекет аз болғанда, көз қарылатып, түшеттіғын. Өп көз ал нәрсеге дайыр еместі. Например, күнді физнагрузка жоқ. Өзіме келей қуан. Өзіме келей қуан тұрғанын қайрадағы ұлантам. 10 секунд, хайраша. Жақшы ле ол тауа көмен сөз. Да, бір жолы саламатсыздар ғой. Импульс берісінде бүгін инфаркт жөнінде сөз қылатамыз. Бізде қонақта врач, кардиолог Маматов Айбек Мұхтарович. Мына мұрда біз инфаркт жөнінде беріп отқан мағлұматтарымызға бұл жақтан дағы жаңа айтқандай еле көршілерден келген сұраулар бар. Біріншісінен бастасам. Саламатсыздар ғой. Жашы өткен адам инсульт алып, жүрегінде тромб болып қалса, қанша күнде жақсы болады дейді. Бұл қарамандағы бір ұлайған адам бар ұқшайды, ал инсульт болып тұрған тромбты да анықташқан ұқшайды ұшайды. Қанша күнде жақсы болады дейді. Инсульт алып қалған адамда, инсульт болған адамда тромбоэмболия деп қойды, ұшайды тромбоэмболия болып анан кейін, ұшайды септен инсульт болған болса, еман тромб еріп, қайра ұшыл инсульт болған жеріме, қайра жанданып, іштеп, бөйет функция қалына келу үшін уақыт керек. Аны толық мұнша күнде, мұнша күнге шейін толық жақсы болады деп айтышымыз қиын. Демек, демек уақыт керек, белгілі уақытта қалуына келеді. Егер ұшыл көрерманыңыз әзір көріп жатқан болса, мысалы үшін сізге қайсыл бір жеке WhatsApp қаймеге қайрылса болады, ұшанда мүмкін болса айтып қойсаңыз? Жеке WhatsApp-қа қайрылса болады, жоғарда айтып кеттім, 0557 менен 85-00-00 номеріне шалып, жоса WhatsApp-тан жазсаңыздар, жауап беруге дайырбыз. Құрметті көрермандар, дағы бір жолы ескерте кетейін, тілекке қарсы шалуларды қабыл алмаймыз. Мүмкін болса, ұшыл біздің WhatsApp номерге 501-105-88-0 WhatsApp номеріне өзіңіздердің білдіріңіздерді жазсаңыздар, жақсы болады. Кейінгі сұрақ өтейін. Ассалаумалейкум. Менің көкірегім ашады. Айықтырса болуы. Екіге түштім, жақсы дейді. Дағы емінеден ұлам ашышы мүмкін дегенде сұрағыны бергісі келген қодайым көрімініз жа. Жақсы қанша деп айтқан болса, екіге жақсы деп айтқан болса, неврологқа бір қайрылып, жоғарыда айтып кеттім ғой, көкірегіндегі ұшқан нерв тамырлары шамалдап қалып, ұшқан себебіне болады ішіда мүмкін да. Если ұшқан болса, ұшқан жараша, лечение алса, жақсы болып қалады. Демек, қазір көкірегі ашқаны, ал башқа нерв ауруларына да байланысы мүмкін екен да? Жалашылық тәнінде де болып қалуы мүмкін, ұшындай дискомфорт. Демек ұшында еске алып тұрып, неврологқа сөзсіз, құрметті көрерман, неврологқа сөз қайрылсаңыздар болады екен. Сіздерде невролог бар ғой? Невролог бар бізде. Невролог бар. Ошондо қайсы жерге қайрылса болады, қайсы клиника? Ошо Аксон клиникасына Төлейкөн 23 А1 адресі бойынша қайрылсаңыздар болады. Біз ұлантсақ, белгілерін айтып бердіңіз, жаңа алдын алу болады дедіңіз, ашол алдын алуда, мысалы үшін, мен текшеріліп барып, инфарктін алдын алса болу, қандайдыр ұқмалар бар ол текшеруде? Текшеруде бірінші ұқма, біріншіле біз екіге тартауыз, ашол екігеден анықтайыз. Екігеден егер де жақсы шықса, анда уже дальше текшерінің керегі жоқ. А егер де жүрек текшергенде екіге тартқанда өзгөрі болса, анда уже бұны дағы текшергенге тұры келеді. Кейінгі текшерулер уже бұл велоэргометрия деп қойды, или стресс-тест,
Ошодон беговая дорожкада жүгүрүп же велосипед тебип адамдын жүрөгүнө нагрузка берип текшеребиз. Егер де ошодон дагы положительный чыкса, анда жогоруда айтып кеттим, коронар ангиография деп коет, ошол текшерүүдөн өтүш керек. Коронар ангиография бул ошо дүйнө жүзүндө золотой стандарт диагностики. И стентирование, например, стент болуп калса, ошол пациентте инфаркт оорусу аныкталып, стент коюлуп калган болсо, бул уже золотой стандарт лечения деп айтылат. Азыр ошол лечениеде уже баштадык. Дарылоосу жөнүндө айтып берсеңиз. Кантип дарыланат? Мисалы үчүн инфаркт оорусу болуп калды, тилекке каршы болуп калгандан баштап кандай дарылоо жүрөт? Канча күн жүрөт, эмнелер болот дегендейчи. Инфаркт болуп калса, дарылоосу азыр айтып коюп жогоруда. Коронар ангиографиядан текшерилип, эгер ошондо текшерген учурда жүрөк кан тамырында кысылган жер болуп, кысылган жер дагы 75%-тен жогору болуп калса, анда бул тамырга стенд коюлат. Эгер 70-75%-тен ылдый болсо, 50% болуп калышы мүмкүн, 40% тосулуп калышы мүмкүн тамырлар. Анда уже бул только медикаментозное лечение. Толугу менен ачылат? Жок, толугу менен уже дары-дармек менен лечение кылсак болот. Эгерде 75%-тен өйдө тосулуп калган болсо, кан тамыр, кан өтүүчү жол, анда уже буга стенд коюш керек. Стенд койсок уже 100% кан тамыр, кан өтүүчү жол ачылат. Жүрөккө 100% кан жетет, анан инфарктын алдын алып калабыз. Ошол инфаркт болгондон кийинки жашоо кандай уланат? Инфаркт болгондон кийинки жашоо кыйма аракет эми инфаркт болуп уже кайра жакшы болгонго чейин кыйма аракетти кичине режимди сактап, ушу диетаны сактап турат. Диетаны эми мындан бияны өмүр бою эле сактайт, если инфаркт болуп калган болсо. Анан режимди дагы кичине физнагрузкаларды азайтып, кийин жакшы болуп калгандан кийин анан секин медленный темп менен кыймылдап иште кылып жүрсө боло берет. Демек инфаркт бул мындайча айтканда өлүм жазасы эмес экен? Өлүм жазасы эмес. Андан жакшы болуп кийин? Жакшы болуп кадимкидей өзүнүн жумушун аткарса боло берет. Жумуш болсо. Инфаркттагы жаш өзгөчөлүктөр барбы, жокпу? Мисалга кайсы жаштан туушар болушу мүмкүн? Инфаркт көбүнчө ошо 40-50 жаштан өйдө деп коебуз, бирок азыр барган сайын инфаркт оорусу дагы жашарып кетип атат. Мен эң жаш инфаркт, мен 26 жаштагы инфарктты көргөнмүн. 26 жашта. 27 жаш экен, кечиресиз. 27 жашта инфаркт. Өтө эле жаш го. Жаш, жаш, өтө жаш. Мен ошол учурда өзүм 30 жашта элем. 27 жаштагы пациентиңиз болду. Ооба. Сатып алдыңызбы? Сактап калдык, конечно, сактап калдык. Дары-дармек менен, только дары-дармек менен дарыланып, өзүнүн режимин, диетасын сактап жүрдү. Ал пациентти мен кече жакында эле учураштырдым, көрүштүк, сүйлөштүк. Жакшы эле? Жакшы эле жүрөт. Себеп мен эмнеге айтканым, жаш өзгөчөлүктөрү 40-45 деп калдыңыз, демек 40-45-тен жогору адамдар көбүрөөк инфарктка дуушар болот. 45-50 бул эми өзүнчө мындай алып келсек, бул жашы өткөн улгайган адамдарда кездешүү жогору да бул өзү. Демек алга чейин же жүрөктү чарчатканбыз, же туура жашоо образын жүргүзгөн эмес. Туура жашоо образын жүргүзгөн эмес. Кандай болсо дагы, урматтуу көрөрманым, азыртан баштап туура жашоо образын жүргүзгөн аракет кылалы. Себеби бирден бир биздин кыймылдаткычыбыз бул жүрөк. Ал бизде бирөө гана, аны сактап калалы, сактап калыш керек, максималдуу аракетти жасайлы дегендей. Оорунун алдын алуудагы эң негизги биз үйдө аткаруучу шарттар же болбосо көнүгүүлөр болсо? Көнүгүүлөр эми кандай? Үйдө эң эле жеңил аткаруу, бул айттым, жогоруда айтып кеттим, кыйма аракет. Үйдө жатып алып эле кечке креслодо отурган адам катарындай кандайдыр бир нерселерди жасасам болобу? Жасасаңыз болот. Жеңил көнүгүүлөр, күндө жүгүрүш керек, медленный темп менен жүгүрүп,
ертеңіндегі физиоретка, кешке физиореткаларды жасап тұрсаңыз болады. Аз физиоретканда түрлері көп. Азыр интернет неме терең баяғы таралып қалды. YouTube-ты ашсаңыздар ілі, уже қайсыл ору болу осын, барды орылардың тиешелі көнігілері бар. Ушында ілі жүректікін ашсаңызды ілі, жүректі керекті көнігілері ездеңіз, уже шығат, жасай бересіздер. Егесен, бұл жерде дағы бір сұрау бар келіне. Жүрек қан тамырыға қойыла тұрған стенттің бағалары жөнінде малымат бері аласыз бұл. Азырында стент жөнінде сөйлеш отыр ме? Стент жөнінде айта тұрам болсақ, бұл бағаларын айта аласыз бұл. Бұл ангиограф аппараты, жана стент қой аппараты. Мұнда жеткенде жүрек текшері стент қой тұрған аппарат. Ангиограф аппараты мен іштеген жерде жоқ болған үшін, мен аның толық бағасын айта албаймын. Бұл башқа да жеке меншік клиникаларда жана мемлекеттік органдарда да бар, областной больницада. Аларда өздерінің тарифтері бар, ошоларға жараша төлемдерді төлеп, стенттік қойдыра береді. Анын бағаларын мен толық айта албайт екен. Демек, әрбір клиникада башқа да өз-өзінше бағалар жүріш мүмкін. Урматту көрерманым, сұраныш дағы мүмкін болса, біздің 501-105-88-0 деген номерді сақтапсаңыз, біздің WhatsApp номер жат, ошол жерге жазсаңыз жақшы болмақ. Сіз жаңадан бері чалып отырсыз, біз тілекке қаршы чалуыны қалап албайыз азырынша, бұл ыңғайсыздыққа кешірім сұрайсыз сіздерден. Азырқы ілі айтып өткен емеңізге сізге сұрау келіп тұр. Азыр қанша жастасыз деп ше? Себе жаңа 27 жастағы пациенттің болды дегеніңізге сұрау отқан ұқшайды бір осы үш. Азыр 38-ге толып, 39-ға кетіп отырмын. Демек, 8 жыл мұрда болған оқи екен да. Қанаттандыралық жоп болды ұқшайды деп ойлайым. Ұшыл инфаркты, мысалға, көп үшірді, мен өзімден әлі айтайын, біз әмі отырып, іштеп отырып әмі қылас, азырқы сәйтқан симптомдардың дағы бір емесі болушы мүмкін бүгі деген дейлі сұру. Көп үшірді, мөйтіп, бүкіріп отырып қылас, ем ол жерден қысылып тұрып, жүректі қысылып баштайды. Шол емдерден қабар береші мүмкін дегенде, жүрек қадым күде қысылып. Жүрек қысылып, жүрек орып қалбайды. Жүрек қандай отырсаңыз деді, жүрек қысылып, жүрек орып қалбайды. Бұл үші мүмкін, например, травма алып қалышы мүмкін да. Травма алып қалышы мүмкін, ұшол моментте қысылышы мүмкін. Ұшол моментте ору болышы мүмкін. Травмадан болып қалышы мүмкін. Бұл жерде дағы бір оқия болған екен, ұшол нәрсені айтып өтсеңіз деп сұранған екен. Қайсыды бір жылдары жүрек дартына дары жаз берген екенілі, ал еже дары ішіп жүрген екенілі. Бірақ балалы болғандығына байланышты, балама сүт емізейін деп, дарысын ішпей қойған мезгілі болған екенілі. Бірақ ішпей қойғаннан бір-екі күн өткенден кейінілі, жаңа ауызынан көк шығып, больницаға түшкен екен. Больницада аның давлениясын түшіреуіз деп, давления қаршы түшірген көп, қаршы дары берген екенілі. Бірақ башқа дәрігерлерге барып қан бүкен, тез жерден шақырған бүкен, алар айтқан екен да. Андан бөлек ұстымасы да бар екен, ленің үшін ұстымасында түшірген мейіз деп ше. Себеп ошол давлениясына түшірген уақыттан кейінілі, ал еже кетерген екен да. Аның ұшынан олам сұрау пайда олған екен да. Емін үшін ұшындай мезгілді жүрек орысу екеніне білбей, анықтай албай, ошол жерде жасалған мәміле, қолданылған дарылық әмелері, дарылылары тұрамес болып қалған бұй жеп осан біздің үлкөді. Дал ұшыл жүрек орылары бойынша адистер аз бұй деген сұрауын ұзатқыс келген кенді да? Жоқ, жүрек орыларының адистері жетіштіледен келді. Емі балалы болғандығына байланышты дарысын тұтқанына емі ол жашын пөкі жазған жоқ та, жашы қанша дәкен емі біз білбейбіз. Көбік шыққаны бұл емі кеверкі башқа бір орылар бар да, эпилепсияда дәлі көбік шыққалашы мүмкін.
жоосе биздин сердечный пациенттерде жүрөк жетишсиздигинде дагы ушундай бир отек лег деп коет. Ушундай учурда дагы адамдын оозунан көбүк чыгат. Бунда уже аба жетпей, демигип, энтигип уже көбүк чыга баштайт да. Мен айта дегенм, бул нерсеге жетпесе керек, может бир башка оору болушу мүмкүн. Жүрөк оорунун немелери кардиологтор, например, жетиштүү эле деңгээлде экиге тартып, ошого жараша эле лечение жүргүзөт. Бул эч бир кардиолог экиге карап жүрөк оорууну баягындай билбей койбойт. Билет. Бардык эле кардиолог билет бул оорууну, ошого жараша лечениясын дагы билет. Бул билбей өткөзүп жибериш мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес. Жүрөк оорууну. Инфаркттын биз билбеген кандай жагдайлары болушу мүмкүн? Биз азыр көп нерсени сүйлөштүк. Мисалы, жөнөкөй адам билбей турган кандайдыр бир белгиси болушу мүмкүн бү, же болсо кандайдыр бир жагдай болушу мүмкүн бу, ошол жөнүндө да айтып өтсөк. Эми инфаркттын белгилерин билбей калган адамдар эми болушу мүмкүн. Ошон үчүн, например, кайсыл эле кандай оору болбосун, кайсыл ооруканага кайрылса деле булар ооруканадагылар эми көрүп туруп эле айтышат. Бул специалистке бар, же бул кардиологко бар, же неврологко бар деп айтат. Билбей калып ооруканага барбай койгону пациенттике туура эмес. Билбесе кимиси кандай дарыгер болсо дагы барып кайрыла берсин. Коркуштун кереги жок. Коркуштун кереги жок. Ол дарыгер көрүп туруп өзүнүн направление берет. Бул жагы бар же бул жагы бар деп. Мен жогоруда айтып кеттим, беш тибин айтып кеттим. Беш вариантын. Көкүрөктө оору болобу, ачышкан оору болобу, же энтигип, демигип, аба жетпегенде ощущение болобу, же жүрөк туура эмес сооп калат кээде, ашказан ооруп калабы, кайсыл жери болуса дагы биринчи очередь кардиологко өтүп, кардиологтун текшерүүсүнөн өтүп туруп, анан кийин кардиолог кайсыл жака направление берсе, ошол жака барып дальше лечениясын улантган жакшы. Демек кандай гана учур болбосо, ушул беш симптомду байкаганда, ал биринчиси көкүрөктөгү оору, көкүрөк айтышуу. Кандай дедик? Ылдыйкы же оорусу. Ирадиация бул жака берет да, и сол колго берет. И сол колдун талып ооруп калышы, да? Ооба. Андан кийин дагы эмне айттык? Ашказандын оорусу. Ашказан ооруп, кээде ашказаным ооруп атат деп калышат. Ошондо дагы терапевтке сөзсүз барат. Терапевтке барганда кардиологко барган оң болот экен да. Билип калса, например, эми азыр мен угуп көрүп ушул нерселерди билип калган болсо, эң туура жолу ушул кардиологко көрүнүп, анан кийин кардиолог жүрөгү жакшы экен, жүрөгүңүз таза экен, гастроэнтерологко барып көрүнүңүз десе, барып көрүнгөнү жакшы. Демек ушундай симптомдор болгон болсо, урматтуу көрөрманым, Айбек мырза айткандай, биринчи кезекте кардиологко барып көрүнүп туруп, кардиологтон жүрөгүңүз тынч экен, жүрөгүңүз жакшы экен деген чечимди алган соң, андан кийин кардиолог өзү деле направление берип туруп, багыттаманы берип, кайсыл врачка барышын көрсөтүп берип коет. Көрсөтүп берет, жолдома берет да. Бул жерден азыр биз эфирден көрө албай калат экенмин. Эфирден көрбөй калат экенмин дегендерге айтайын. Биздин берүү Ош Прим YouTube каналына жүктөлөт. Ошол Ош Прим YouTube каналына катталып, Ош Прим YouTube каналынан дагы көрсөңүздөр болот. Анда эмесе Айбек мырза, сизге чоң рахмат. Бизге келип, көрөрмандардын жооп суроолоруна да жооп бергениңизге чоң рахмат. Бул жерде өтө көп суроо болду окшойт. Анан ошол менен бирге азыркы жасап жаткан ишиңизге да ийгилик. Рахмат. Башкалардын жүрөгүн дарылаганда сизге жаратканым күчтүү жүрөк берсин. Азыр бул жакта сизге эркин микрофон берейин. Бул камера сиздики. Элге кайрылып, өзүңүздүн каалоо тилектериңизди же болсо аларга кандайдыр бир медициналык насаат сөздөрүңүздөрдү айтып өтсөңүз болот. Эми болушунча эле элге ошо эң керектүү маалыматты жеткиздим деп ойлойм. Эми жалпак тилде элдерге түшүнүктүү болуш үчүн эле. Эми кыргыз элине,
келе ошо адамзаттын алдында кыргыз элинде эл жүртүбүздө ошо баардыгына ден соолук каалайм. Биринчиси ден соолугуңузга жакшы караңыздар. Эгерде кандайдыр бир ушундай жүрөк оорулардын белгилери болсо кайрылыңыздар убагында, жүрөгүңүздөргө кам көрүп, инфаркт оорусун алдын алып калыңыздар. Жана эмне дейбиз, эгерде ушундай оорулар симптомдор байкалган болсо, жогоруда айтып кеттим, ошол дарек боюнча кайрылып толук маалымат алсаңыздар болот. Даректи дагы бир жолу кайталап койсоңуз, Төлөкөнүн. Биздин дарегибиз Аксон клиникасы, Төлөкө микрорайону 23А1 адресинде жайгашкан. Арентири Эгербел устаканасы же болбосо анын жанында Аксарай деген кафе бар, ошонун эле арка жагында жайгашкан. Ошо элибизде элибиз тынч болсун, ден соолугу чың болсун. Мен сизден дагы бир суранып кетем, эгер сиз айтсаңыз эле, бул жактан дагы бир суроо келди. Сиз ушинтип канча жылдан бери иштейсиз, жооп берип коюңузчу дейт. Сиздин иш тажрыйбаңыз жөнүндө суроо экен. Эгер мүмкүн болсо жооп берип койсоңуз, себеби биз ар бир көрөрмандын суроосуна жооп бергенди сөз берип койгонбуз. Мүмкүн болсо жооп берип койлу. 10 жыл болуп калды. 10 жыл болуп калды. Демек кардиолог эмесиң да, 10 жылдан бери иштейсиз. Урматтуу көрөрмандар, ушуну менен биздин берүү өз соңуна чыгып баратат. Сиздерге эме демекчибиз. Баардынан дагы жүрөктү этияттаңыз. Себеп жүрөк бул биздин кыймылдаткыч. Кандай гана болбосун, жүрөктөн сүйөбүз, жүрөктөн ыйлайбыз, жүрөктөн сүйлөйбүз. Андыктан бар болуңуздар, саламатта туруңуздар.